Bundan arı kredit degen joy olsun. Kredit joy olsun. Kredit joy olsun. Kredit joy olsun. Кечээ 15 апрелде бир нече аял насыяларды жокко чыгарууну, дегеле кыргыз өлкөсүндө насыяны жоюуну талап кылып нааразы болуп чыгышкан. Анда насыянын айынан үйлөрүнөн ажырап калуу кооптуулугуна кабылган. Ондой аял айыл өкмөтүнүн имаратына кирип алып, бензин толтурулган бөтөлкөлөр менен өздөрүн өрттөй турганын айтышкан болчу. Журналисттерге эмнеге киргизбей атасыздар журналисттерди? Окуя болгон жерге жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлү жана вице-премьер Улукбек Кармышаков келген. Андан соң имараттын ичиндеги аялдардын 2-3 вице-премьер менен Бишкекке чыгып, премьер-министр менен жолугушканы маалым болгон. Дагы жетекчилер барып, ошол сүйлөшүү жолу менен машинаны чечип берди деди. Тилекке каршы ичинде мен сүйлөшүп, эжелер кана турушат. Барыбыз чыгабыз деди эле, акырында жок, барып келсин деген шарт коюп атышат. Сүйлөшкөндөн баары бирдей. Аз кайка барасыңар ошондо? Мен премьер-министр менен жолуктурам, өкүлдөрүн, анан кийин ошол жерде байланышат, анан булар чыгабыз. Азыр канча чыктыңыз? Эмне маселе? Маселе бул жерде карыздар, бул жерде жанакы физический лицо, частный жеке адамдардан да алган карыздар, аны деген мамлекет чечпейт, аны укук коргоо органдары өзү менен иши боюнча алектенишет. Банктар боюнча карыздар, баягы баарыбыз эле кредит алып көргөн алгандарбызга. Алар боюнча мамлекет бир күндө эле анын баарын кечкенге мүмкүнчүлүгү дагы жок, укугу дагы жок. Себеби 25 банктын 23 бул частный жеке банктар. Мамлекеттик банктар боюнча, ал боюнча улуттук банк менен чогулуп, азыр консультация жүргүзүлөт, анан маселени чечүү жолун издейбиз. Жанын кыюуга даяр аялдардын маселесине байланыштуу тийиштүү мекемелердин өкүлдөрү менен биргеликте бүгүн маалымат жыйын болуп өттү. Ага катышуучулардын айтымында бул маселе жалпы эле насыя алуучуларга тийиштүү. Урматтуу журналисттер, Кыргыз Республикасынын экономика жана финансы министрлиги тарабынан Кыргыз Республикасынын финансы кредиттик уюмдарынан кредит жана COVID-19 коронавирустук пандемияга байланыштуу оор социалдык экономикалык абалга калган карыз алуучуларга мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан тийиштүү токтом кабыл алган. Бул токтом финанс кредиттик уюмдарга 2020 жылдын 1 октябрына чейин кредиттин каржылоонун 100 000 сомдон ашпаган алгачкы негизги суммасын алган займчыларды 2020 жылдын декабрында жана 2021 жылдын январь жана февралында жоюлууга тийиш болгон пайыздарды кошмо бааларды төлөөдөн бошотуу сунушталган. Кыргыз Республикасынын улуттук банкы берген маалыматтарга ылайык, республиканын 673 миңден ашуун жараны пайыздар боюнча төлөмдөн бошотулат деп берилген. Бул максаттар үчүн болжол менен 1 миллиард 203 миллион бүтүн 10.2 миллион талап кылынган. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын 2021 жылга республикалык бюджетте 1 миллиард 253 бүтүн 10.2 миллион каралган. Эсептелген үстөк пайыздарды субсидиялоодо келишимдин шарттарына ылайык Кыргыз Республикасынын экономика жана финансы министрлиги Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын тарабынан берилген карыз алуучулар реестри менен кошо финанс кредиттик уюмдарга акча которулган. Бардыгы болуп Кыргыз Республикасынын экономика жана финанс тарабынан финанс кредиттик уюмдарынын эсебине иш жүзүндө бүгүнкү күнгө
734,4 миллион сом которулган. Пандемиянын кесепетинен насыясын төлөй албай калган жарандарга мамлекеттик колдоо көрсөтүү аталышындагы маалымат жыйында Улуттук банктын өкүлү ар бир жеке компания пайда алуу үчүн белгилүү максаттарын койгонун түшүнүү керектигин билдирди. Биз тарап аларга барып келгиле пайыздарды азайталы десек, бүткүл эл келип меникин да кыскартып бергиле дешет да. Бирок буга карабастан тийиштүү иштер аткарылып жатат дейт ал. По данному вопросу, насколько я помню, представитель Национального банка вчера на встрече участвовал. Я могу ошибаться, это представитель отдела по защите прав потребителей. Насколько помню, встречу он с ними провел. По данным проблемным кредитам всегда Национальный банк участвует, предполагает встречу всегда с коммерческим банком, с данными заемщиками финансовых кредитных учреждений, и чтобы решить данную проблему. Надо понимать, что любое финансовое кредитное учреждение – такая же компания, которая имеет определенные свои цели, да, получение прибыли, да, и как мы можем со своей стороны, это учреждение, которое действует само по себе, хоть мы их и лицензируем, у него свои цели есть, мы не можем сказать, извините, давайте простите всем им кредиты, тогда, вы знаете, весь народ придет, там, я не знаю, все скажут, давайте простите им не кредиты. Но работа по данным проблемным заемщикам ведется, с каждым отдельным заемщиком встречи проводятся. Национальный банк со своей стороны с каждым отдельным заемщиком проводит отдельную встречу с финансово-кредитным учреждением. Если не ошибаюсь, я просто могу ошибиться, я этой работой не занимаюсь. Я думаю, по этому вопросу отдел защиты прав потребителей более подробно мог бы вам рассказать. Ставка по любому кредиту зависит от того, какая будет ставка по депозиту. Коммерческие банки в первую очередь работают за счет чужих средств, надо понимать, да? Мы берем, вот вы пошли и в коммерческом банке оставили свои там 100 тысяч сомов по 5%. Эти же деньги он берет и выдает другому человеку в кредит. Он должен вам свои 5% отдать, должен свои самые расходы понести.